Бүгүнкү программаны биз Ош шаарында жайгашкан карылар жана балдар үй интернатынан тарталы деп чечтик. Анткени бүгүнкү коомдо эне менен баланын, бала менен атанын ортосундагы мамиле өзгөргөндүгүнөн улам тарбия максатында, тарбия багытында берилүүчү маалыматтарды таратып коюуну туура деп чечтик. Азыр алдыда биз ушул үй интернатындагы, карылар жана балдар үй интернатындагы бир күндүк жашоого үңүлүп карайбыз. Жакшылап программаны акмалап туруңуздар, анткени мына ушул программа кароосуз калган энелер жана аталарга арналмакчы. Азыркы күндө карыялар үйүндө азыркы күндө 50 адам жашайт. 50 адамдан анын 26сы кар картаңдар, 24ү балдар. Бирок мына кар картаңдар келгенде ушул жерге постоянно келет. Анан кайтыш боло турган болсо, мусулмандарды мусулманча кылып, баардык жойну жайда кылып узатабыз. Карылар үйү, балдар үйү, кулакка өөн угулган жагымсыз сөздөр. Бир кездерде карылар, балдар көчөдө калып, өз үйүнө өгөй болот десе, эч ким ишенмек эмес. Бүгүн үй интернат дегенди угуп, чочубай да, таң калбай да калдык. Турмуштун оор сыноосуна кабылгандар аргасыздан бул жерлерде баш калкалоого мажбур. Бул программада Оштогу боорукердик үй интернатында карылыктын доорун, өмүрдүн калган жолун тобо кылып өткөрүп жатышкан аталар, энелер тууралуу сөз болмокчу. Балдарыбыз азыркы учурда 6 ай мөөнөт менен келип атат. 6 ай мөөнөт менен ар түрдүү үй бүлөдөн келет. Жарым жетим, социальный жетим деп коет, ошондой балдар келет. Үй бүлөсү начар семьядан келишет. Анан 6 айдын ичинде бара турган жери болбосо, аны өкмөт чечет, через комиссия дагы улантып коет мөөнөтүнү. Анан бул узартып коет, ооба. Ош шаарындагы боорукердик үй интернатында учурда 52 адам жашайт. Алардын ичинен 28и пенсия курагындагы социалдык абалы начар биринчи, экинчи топтогу майып карылар. Балдардын саны 24, 5 жаштан 16 жашка чейинки курактагылар, 2 тоголок жетим, 17 бала жарым жетим, 5 бала социалдык жактан абалы начар үй бүлөлөрдөн. Башка мекемелерден айырмаланып, бул жерде карылар да, тоголок жана жарым жетим балдар дагы асыранылат. Айрымдары гана убактылуу баш калкалашпаса, негизинен көптөр эле бул жерди өз үйүндөй сезип жашап калышкан. 60 орундун 30у балдар, 30у карылар үчүн деп эсептелген. Мектеп курагындагы 20 бала шаардагы номер 26 орто мектепте билим алышат. Проблема пока азырынча жок. Бардыгы жетиштүү. Бирок жардам берип атат, жетишип атат, жардам бербесе жетпейт. Потому что мына кар кардаңдарыбыз жаш өтүп калганда неудержание болот экен да, анан постельный придется каждый день менять да. Көп кир жууш керек, ошондо кичине мыломоющийбиз жетпей калат. Мыломоющий, потому что балдарда бул жерде алар дагы постели, кийим башы 4 машина, 5 машинабыз иштейт, ошого кичине ушундай тартыш болуп калат мыломоющийдан. Эмне үчүн дегенде, мурдагыга караганда азыр инфляция болуп, мына бардык жок ценасы көтөрүлүп кеттиби. Бизге бир жылга бөлгөн ошо суммада чектелбей калабыз да, потому что инфляция болуп. Анан бир адамга бир күнгө 100 грамм эт рассчитан да, на целый день. Азыр кыскартып коесуздарбы бир аз? Жок, көбөйтүш керек да, ушунун нормасын көбөйтүш керек дейм да. 100 грамм эт жетпейт азыр. Жетпейт, потому что 100 грамм эт 3 маал, 4 маал тамакка салынат, 3 маал, 4 маал тамакка салынганда кичинелерден тийип калат да. Анан у 100 грамм эт сөөгү менен эсептелген. Сөөгү чыгып кетсе, аз эле болуп калат. Ошону кичине көбөйтүп берсе, мисалы саат 11 болду. 1 сааттан кийин тамак жешеби булар? Ооба. Анда, урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр мына түшкү тамактанууга 1 саат убакыт калыптыр. Биз азыр ушул жетекчиликтин коштоосу менен ушул өзүнүн ашканасында. Себеп дегенде, карыганда адамды Күчтүү тамак. Кубаттуу кармап жүрүш үчүн күчтүү тамак Тамак бериш керек, ооба. бериш керек да. Азыр бүгүнкү күндө ушул Оштогу карылар жана балдар үйү интернатынын жашап жаткан балдар жана карылар бүгүнкү түшкү тамактанууда кандай, эмнелерди жешет, ошону байкап көрөлү, жүрүңүз. Адегенде ашканадан баштадык, анткени бул интернаттагы карыларды жакшы сөз менен даамдуу тамак гана кубаттандырат эмеспи. Ошондуктан алардын бир күндүк тамактануусун көрсөтүп берели: эртең мененки, түшкү жана кечки. Сиздер ашпозчу экенсиздер да? Ооба. Бүгүнкү мына түшкү тамакка эмне даярдап атасыздар? Ушул биздин аталарга, энелерге, ушул карылар үй интернатында жашаган балдарга дагы түшкү тамакта эмне бар, ушуну көрсөтүңүзчү. Биринчиси гречевый суп, анан экинчиси Кана, бир нохот. көрсөтүңүзчү. Нохот отварной, мына. Бул нокат даярдап атасыз, нокот. О, майлары да укмуш го мунун. Майлары мына. Эти менен, майы менен. Менен, э? Эти алахида, мына. Кана, бул этиби? Эти. Бул ушул азыр ушул порция карыларга жетеби? Жетет. Подлив. Жетеби бар, кичине да? болот, подлив кичине куюп берет да. Кичине подлив куюп беребиз. 50 адамга. Ага, жетет. Муну 50 адамга ылайыкташтырылган. Бул дагы, бирок бул 100 адам, 200 адамдык го бул. Кечке чейин ушу. Добавкасы менен жейт. Балдар жейт да. А, добавкасы менен. Добавкасын сурайт. Караганда аларга карап Балдарыбыз бересиздер да. көбүрөөк. Горох жакшы тамак өзү негизичи. Сытный тамак да. Негизинен алып караганда баягы ашканаңыздар ушул. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз азыр ушул карылар үйүндөгү ушу карылар тамактануучу, карыларга даярдалчу тамактардын ашканасында турабыз. Бул жерде эки ашкана бар экен, сиздердин айтымыңыздарда. Бирөө газ менен, ал эми очок менен дагы кээ бир учурларда шартка ылайык даярдашат экен тамактарды. Биз азыр ушул очокто бышкан карылар үчүн тамакка бир байкоо жүргүзөлү. Биз азыр, урматтуу көрүүчүлөр, бул ушул мекемеге баш бакканда эле эмнеге эле ашканадан баштады деп ойлобоңуздар. Себеп дегенде, мына эжем деле калп айттырбайт, карыганда карыны же болбосо ата энебизди ушул жерде жашап аткан тамак гана ушул кубаттуу кылып сактайт, күчүнө күч берет, демине дем берет деген өңүттө биз азыр ушул баштаганда эле ушу адегенде ушул ашканадан баштадык. Азыр өзүңүздөр көрүп турган бул очокко бышкан атайын ашты даярдап атыпсыздар. Биринчиге гречной суп, экинчиге? Экинчиге горох отварной. Үчүнчүгө? Үчүнчүгө кечинде болот. Салаты. Биринчи, экинчи. Салаты. Үчүнчүгө салаты да, үчүнчүгө салат да. Анан баягы байлар, чиновниктер айтып коет го, баягы төртүнчүсүн баягы шириндиктерди жейбиз депчи. Шириндиктер бериле берилеби? Берилет. Берилет шириндик. Полдникте берилет да. Мына бул азыр эми түшкү тамак. Обедке. Обед. Биринчи, Учурунда. экинчи. Обедти өзү баягы бай манапча кылсын деген дагы бир сөздөр бар да. Мына обед убагында ушундай жайнатып койсоңуздар болбойбу? Биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү кылып туруп. Анан полдникке экинчи. Таттууларды жеп алат да, тамактар калып кетет да. Таттууларды ирети менен бересиз да: биринчи сиз ашыңызды бересиз, экинчи горохуңузду бересиз дегендей. Таттууну күтүп турат да, андай жебей коет балдарыбыз, ошондой да. Балдар ошондой экен. Аппетитин болуп коет, бирок кең эле таттуулар. Бул жерге эми отун бүт көмүргө чейин даярдап алыпсыздар да. Эртең менен саат 7де, как положено, ушул жерде болобуз. Биринчи келип эле үйдө кандай там балдарга, ата апаларыбызга кандай тамак жасасак, бул жерде дагы кутту ошондой тамак жасалат. Биринчиден, оларга даамдуу болуш үчүн, эттери жумшак бышыш үчүн биз эрте асып, эрте кайнатабыз. Ошол өзүм үйдө ата энем кандай карасам, бул жердеги картаңдарды да, балдарды да кутту ошондой карайм. Эми адам карыганда жаш бала болуп калат да мүнөздөрү дагычы. Мисалы, сиздин бүгүнкү даярдап аткан гречкаңыз айрым бир карыларга жакпай калышы мүмкүн да. Ошол учурларда кандай, кантип ситуациядан чыгасыз ошол? Ол учурда барып сурайбыз, тамак жактыбы деп. Баардыгы жакшы, жакшы дешет, а жакпай калса, башка тамак жасап бергенге аракет кыламын. А бул өспүрүмдүн аты жөнү Асия, мектепте окуйт. Ата энеси деле бар экен, бирок Асияга бул жайдагы жашоо жагат. Бир чети тынч, таза. Ашпозчулук кесибин жактыргандыктан мынтип күндө казан башында. Апасы күн ирет келип, кабар алып, ал жайын сурап турат экен. Эки бир тууган иниси ата энеси менен өз үйүндө. Ал эми Асия болсо таптакыр бул жактан кеткиси жок. Апаң келип турабы бияка? Ооба. Канчанчы класста окуйсуң? 7. Жакшы окуйсуңбу? Ооба. Бул жерде ушул тамакты үйрөнөйүн деп ушу ашпозчунун жанына шакирт түшкөн экенсиң да? Ооба. Канча жаштасың азыр? 13. 13 жашта. А сен чоңойгондо эмне болгуң келет? Ашпозчу. Ашпозчу болуп окуйсуңбу, э? Бул жерде сага жакшы элеби шарттар? Бул жерде эч ким урбайбы сени, эч ким урушпайбы бул жерде? Урушпайт. Жагабы? Ооба. Өзгөчө ким жагат бул жерде? Баарысы эле жагат. Апаң качан, кайсы күндөрү келип турат сага? Ар күнү эле келет. Апаңа барып турасыңбы өзүң дагы? Ооба. Апаң эмне болуп иштейт? Апам иштебейт. Үйдөбү? Канча бир туугансыңар? Эки эле. Эки эле, берки? Укам бар. Укаң каякта? Үйдө. Үйдөбү, апаң мененби? Ооба. А сен да апаңа баргың келеби? Ооба. Качан барып келдиң акыркы жолу? Акыркы жолу. Көп болдубу? Ооба. А баргың келбейби негизи эле үйүңө, э? Ушул жер жакшы да сага, э? Ооба. Жерден ушундай кылып, эжелериңдин бир таалим тарбиясын алып, анан келечекте мыкты бир аспозчу болуп чыгам деген оюң бар экен да, э? Үй интернаты жергиликтүү бюджеттин эсебинен каржыланат. Бир күндүк тамак аш карыларга 100, балдарга 110 сомдон каралган. Ага кошумча мекеменин кызматкерлери жайында чарбачылык менен алектенишип, салат, кыямдарды даярдап алышат. Тамак ашы менен кийимдери таза, жылуу бөлмөлөрдө, жумшак керебеттерде жатышкан адамдарды көрүп, өкмөттүн камкордугуна ичиң жылыйт. Болбосо мынча адам кайда барып, канча мезгил баш калкаламак? Өз үйүнөн жылуулук таппаган бирөөнүкүнө кайдан батмак? Зулфия эженин бул мекемеде иштегенине көп жыл болуптур. 2004-жылдан бери ушул жайдын ден соолук жагына дагы жооптуу кызматкер. Интернаттын мүдүрүнөн кийинки эле экинчи адам. Карылар үчүн ашкана сыры мына ушулар. Азыр мынандай кудайды тааныган жигиттерибиз көп. Депутаттар келет, ооба, келет, депутаттар келет. Же болбосо чоң чоң кызматтарда иштеген чиновниктер келип жардам берип турабы? Берет. Мисалы, кимдер? Сиз маани бербейсизби ошолорго? Берем, унутуп калдым азыр, унутуп калдым, ооба. Жакынкы күндөрү ким келди бу жерге? Жакынкы күндөрү. Жакынкы бир айда элестетип көрүңүзчү, жакынкы бир айда ким келди? Урматтуу көрүүчүлөр, азыр өзүңүздөр баамдап атканыңыздардай, бул жерде эч качан жашоосунан жыргап кеткен адамдар жашашпайт. Өзүңүздөр мына арткы көрүнүштөгү бир образды көрүп атасыз. Бул жерде да мына ушундай эки бутунан толук ажыраган инсандар дагы, жарандарыбыз дагы ушул жерде турмуш кечиришет. Азыр биз ушул мекеменин ичинде, ушул үй интернаттын ичинде жашаган энелерибизден кепти баштайлы. Өлсөк өлүгүбүз талаада калбасын, тууган уругубуз келип алып кетишер, эптеп жерге берер деп отурушат. Таптакыр эч кимиси жоктор болсо, ушул жайдан узап кетебиз го дешип үмүт кылышат. Жаш баладай башын жерге салышып, өздөрүн күнөөлүү сезген энелерди көрүп, не дериңди дагы билбейсиң. Кандайсыздар, жакшысыздарбы, энелер? Суп сулуу болуп отурасыздарбы? Биз атайын келип калдык, энелер. Ушул жаңы жыл астында бир аз болсо да сиздердин көңүлүңүздөрдү көтөрөлү. Анан ушул күнү, мына ушул бир күнүңүздөрдүн алалы дедик да, бир күндө ушул карылар үй интернатындагы сиздердин жашоо турмушуңуздарды бир кандай көрүнүш, туура айтасыз. Ушуну бир эл журтка жакшынакай кылып чагылдырып берели деп чечтик. Мына ошон үчүн азыр мына кас катарга тизилген энелерибизден ирети менен бир маек алып баштайлы. Сиз качан келдиңиз, эне, жакшысызбы? Жакшы, Кудайга. Аты жөнүңүз ким? Каяктан келдиңиз, эне? Мен Абдалова Рахатканмын. Кара Суудан келдим. Кара Суудан колхоз тапшырып, участка кыдырышасынан. Канча болду, эне, буяка келгениңизге? Келгениме өзүм Караңгылотто 3 жыл жаттым, ушундай үйдө. Караңгылот деген ошол жерде ушундай карылар үйү бар бекен, э? Кара Сууда. Азыр неме болуп, мектеп болуп калды. Мектеп болуп калды. Энди бул жака көчүрүп келдим. Ушул жерде 13-жылы келдим. Өзүңүз тууралуу кыска айтып бериңизчи, сиз мурда ким болгонсуз? Кантип келип калдыңыз? Колхозчу эле болгонмун. Аны колхоз иштедим, текстилде иштедим, общепитте иштедим. Өзүм биздин уругубузда мындай эскиче илимибиз бар. Мындай адамдарды эндесек, жомдосок. Көз ачыктык, э, мындай көз ачыктык жайыңыз бар экен да. Балдарыңыз барбы, жокпу? Көз ачыктык бар, диетолог немебиз, тогубуз бар, бар жок бар бизде. Жөн эне эмес экенсиз да сиз. Да, бул жердегилерге дагы бир жакшы, оң энергиялар берип турат экенсиз да. Эми булар ошондой энди, азмаз неме кылам мен. Булар, карыялар, бизди туура түшүнбөйт. Чалыңыз бар беле? Айтсак, мактангандай болобуз. Ошо мурунку эримден болбоду, ич күйөө болуп кирди. Апам бар, балдары турбай, кийинки мен атамдан, атам ич күйөө болуп кирген, атамдан мени тууп төрөгөн. Анан андан кийин балалуу болуп, 41де көргөн мени. Мурунку күйөөсүнөн балдары турган эмес. Канча бир туугансыздар, эне? Мен азыр аталаштарым экөө эле, эки уул эле, Өзбекстанда жашайт эле. Балдары бар, өздөрү өлүп калды. Бир кичинеси бар эле, эмне болду, билбейм. Өзүңүздүн балаңыз барбы, жокпу? Өзүмдүн балам кийинки күйөөмдөн болду балам. Ал каякта азыр? Турбады, турбады. А, турбадыбы? Турбады. Майли, эми бул дагы насип да, эми бул дагы эми баягы эч бул турмушка капа болбош керек. Алланын айткандай болот экен да. Аллахтын айтканындай болот, туура айтасыз. Сиз деле ойлогон эмессиз да, бир күнү келип ушул жерге түшүп калам деп, туурабы? Бирок бул жерге түшүп калам дегендердин көпчүлүгү жаман ойлойт экен. Бул жерге түшүп калганда кээ бир ушу адамдар айтат, үйдөгү турмуштан жакшы карашат дешет. Жок. Ошондойбу? Жок, бул жер аябай сонун курорт болуп турат бизге. Эс алып. Эс алып отурабыз. Канча жашка чыктыңыз, эне? Жашыңыз? Жашыңыз канчада? Жашым азыр 53-жылкымын. 53. Эккем 70ке чыгып калдым. Мен Абдыраимова Закия. 93ке кеттим. Ветеран, труженик тыылымын. Витамин калдым бу жерде, труженик тыылы. 93төсүзбү? Ооба, 93кө кеттим. Сизди эч ким 93 дебейт, где то бир биз чамалап бир 50-60ты беребиз. Ой, сүйүндүрмө кандай мени. Жашарып кетпейин. Эми илгери сиздин да чалыңыз болсо керек, жакшы жашоо турмуштар болсо керек, а? Жакшы, жакшы болсо, күйөөм подполковник милиция Абдыраимов Жапар дегенди, может, билесиздер. Анан өзүңүз эмне жумуш кылдыңыз эми жаш кезде? Мен торговляда иштедим. Соода сатыктабы? 8 жыл иштедим торговляда. Балдарыңыз барбы, балаңыз? Балам өлүп калды жакында. Жакында өлүп калдыбы? Майли, эми 93 жаштагы өтө, бул өтө чоң жаш. Сиз ыйык эне болуп калыпсыз да, ыйык эне болуп калыпсыз да. Силер 100гө киргиле эйле. Кудайым буйруса, эми сиздердин батаңыздар менен да, Кудайым буйруса. Я Раббим, я Раббим, я Раббим, Аллам. Биздерден кабар алып келип силер, рахмат силерге, Алламдан койсун, я Раббим. Тең карып, аялдарыңыз менен тең карып, балдарыңызды окутуп, чоң чоң кызматтарда иштешип, үйлөнүп, эрге тийип, бала чагалы болуп, небере чиберелер көрүп, өзүңөр интимак жашап, 100гө кирип, небере чиберелерин жетелешип, ойноп күлүп жүргүлө, илахим, я Раббим, я Раббим, я Раббим, Алламдан койсун. Амин, айтпаңыз келсин. Оорубай, сыркабай жакшы жүргүлө. Дайым сулуу болуп сондай. Сиздер да жакшы жүрүңүздөр, кана. Эне, өзүңүз жөнүндө айтсаңыз, эми өзүңүздүн ат жөнүңүздү айтып, анан бияка кантип келип калдыңыз, канчасынчы жылы келдиңиз, ошону айтып берсеңиз. Мен келгениме бир ай эле болду. А, бир ай эле болдубу? Кантип келип калдыңыз, эже? Эмне себептен келип калдыңыз? Көзүм операция кылып, ошон үчүн келип калдым. Көздү каерде операция кылдырдыңыз? Ошто элеби? Жок, биринчи немеге бардык, Авангардка бардык, анан кийин болсо Ошко бардык, анан кийин немеге, Бишкекке, Бишкектен анан кийин кайра бул жерге келдик. Келип, анан эмне кылышыбыз керек? Анан мына жерде турецкий бирдеке бар экен го, фирма бар экен. Анан ошол айтты, ошо врач айтты, немеге, Ташкентке баргыла деди. Анан Ташкентке бардык. Барып, анан кийин ошо операция кылды мага. Бирок кээде көрөм, кээде көрбөй калам да, жаман да. Өзүңүздүн үйүңүз, өзүңүздүн бала чакаңыз? Бала чакам жок, бирок баары жогу бар Кара Сууда. Үйүңүз каякта? Кара Сууда. Өзүңүздүн үйүңүз? Жок, сиңдимкинде. Өзүңүздүн үйүңүз жокпу? Жок. Таптакыр алган эмессизби? Жок, алганмын, бирок эми баягы көздү неме кылган үчүн мен неме сатып ийгенмин. А, сатып туруп, ушу көзүңүздү оңдоттуңуз, э? Ооба. Аты жөнүңүз ким, эне? Инабат. Инабат. Фамилияңыз? Ханипова. Кара сулук болосузбу сиз дагы? Жашыңыз канчада, эне? 66да. 66да. Сиз бир 35-40тын тегерегиндей көрүнөт экенсиз. Өмүрүңүз узун болсун, эне. Ушундай айланайын. Энелерге жакшы сөз жагат да, эне. Жашартып бердиң го, балам. Эми энелерге айтыш керек да сөзсүз. Энелер, эч качан биз карыдык дебеңиздер эч качан. Жүрөк жаш бойдон калат да барыбир, эне. Аты жөнүңүз ким? Мен айтсам, анда таң калып, ого бетер жашартып бересиң. Майли, эне. Аты жөнүңүз ким, эне? Аты жөнүм Ажыкулова Хакен. Хакен. Каяктан келдиңиз? Качан келдиңиз? Мен Өзгөндөн келдим. Өзгөндөн келдиңизби? Келгениме 3 жыл болуп калды. 3 жыл болуп калдыбы? Тагдырдын. Буйругу менен келдим бул жерге дагы. Мурда ушу эч ойлобогонсуз да эми ушул жерге келип Ойлогон калам эмесмин. деп. Неме, Жаш кездеги максаттарыңыз кандай эле? Мен өзүм 30 жыл мугалим болуп иштедим. А, мугалим болдуңузбу? Кайсы сабактан бердиңиз? Өзүбүз тилимен, тил адабият. Кыргыз тилден, э? Анан пенсияга чыккандан кийин уже карыдым. Карыгандан кийин карасам, өзүм бир үйдө тиги өзүм бага албай калдым. Өзүңүздүн үйүңүз барбы? Бар, үйүм бирөөдө калды. Анан кийин тиги ушул жерди билбейт экенмин мен. Ушунча жүрүп, ушу Ошто ушундай үй бар экен. Анан бирөөдөн угуп калдым дагы, өзүм каалоом менен мен ошол жерде жашайм, өмүрүмдүн акырына чейин ошол жерде боломун деп өзүм чечим кылдым. Бирөөгө уккан жокмун. Балдарыңыз барбы эле? Бала жок да. Бала болсо, ошол жерде жыламбы мен? Бир тууган, канча бир туугансыз? Бир туугандарым, төрт бир тууганым бар эле, балдары бар, алар өлдү. Ыйлашты барба деп. Эме, үйүнө барат деген эмне, карылар үйүнө. Мен барып уктум, жакшы экен, көрдүм, неме, элден угуп атам деп келсем, келген босогону аттаган күндөн баштап мага жакты ушул жер ушунчалык. Коро жайы, мына условиялары. Канчага чыктыңыз, эне? 84кө чыккан. Ойбой, сиз бир 60тын тегереги экенсиз да. Жаман сүйүнүп кеткенсиз да, 40та дебедиңиз да. Чалыңыз? Чалым өлдү. Өлгөнбү? Чалым экөөбүз 60 жыл бирге жашадык. Ал 60 жыл. өлдү. 60 жыл. Ал өлгөндөн кийин анан өзүм калып калдым. Ошодо эч качан баягы жан шерикти ажыратпасын деген ушул да эми, а? Ошол да. Жаш кезде эч ким ушундай карылар үйүнө барып калам деп ойлобосо керек, а, эне, а? Бул нерсе менин түшүмө дагы кирген эмес. Инсульт болуп ушул жерге барып калам деп ойлогон да түшүмө да кирген эмес. Эми кыстаган немени, кыстаган турмуш жеңет деп ушул жерде 7 жылдан бери жашап келатам. Баары жакшы, баары жакшы карашат, кам көрүшөт, оорусам больницага жаткызышат. Кыскасы, жакшы, уулум, баары жакшы. Эми андан башка айла жок да, эне. Айла жок. Андан башка айла жок. Айла жок да. Ден соолукту ойлоңуз. Кудай буюрса, балаңыз банкта иштесе, анда пул чогултуп, ипотека кылып, үйүнө алып чыгып кетсе. Ипотекага очередке турган. Үйлөндү, эки балалуу болду. Эки балалуу болду. Келиниңиз келип турабы? Келип турушат. Небереңизди көрүп, көрсөтүп турабы? Сүйлөштүрүп турушат. Сүйлөштүрүп турушабы? Макул. Эми сиз дагы көп нерсеге баягы нервти иштетпей, андан көрө кийинки калган өмүрдү жакшы кылып туруп, бир майнап жашаш үчүн, энелерибиз айткандай, көңүлдү кунак кылып жүрө бериңиз. Өзүмдү кармап, кыжалат болбой, жакшына кармап отурам да. Анан кийин эми ушу жаңы жыл келатат. Жаңы жылыңар менен! Жаңы жыл жакшылыктын, токчулуктун, молчулуктун, бейпилдиктин, тынчтыктын жылы болсун. Баарыңарга биринчи байлык ден соолук каалаймын. Ошону менен бирге, балдарым, силердин дагы ишиңерге ийгилик болсун, эч качан оорубагыла. Биринчи байлык ден соолук болсо, баардыгы болот. Ушунчалык келип, бизге көңүл буруп, биздин ушундай акыбалыбыз менен эметип кеткениңиз, силерге рахмат, балам. Адам баласы түйшүк башына түшсө, айласыз көнөт. Болбосо бул карылар үйүндө байланып отурган аталар, энелер убагында эл катары эмгек кылышкан. Бири пахта тамекиде иштеп, башкасы агартуу тармагында жана башка. Болгону учурунда жаштыкка, шаттыкка чиренишип, балалуу болуу маселесине анчалык маани беришкен эмес. Дегеним, бул жайда жашаган карылардын көпчүлүгүнүн балдары же кыздары жок, айрымдарын гана эске албаса. Урматтуу көрүүчүлөр, буга чейин энелерден маек алсак, азыр эми ушул аталарыбыздан дагы маек алганды туура деп чечтик. Мен 3 ай болду келгениме. 3 ай болдубу? Эмнеге, эмнеден улам келип калдыңыз, аба? Менин бала чакаларым өлүп кеткен 90. Эч ким калбадыбы? Эч кимим жок. 90 тополоңдо өлүп кеткенби? Өлүп кеткен. Өзүңүздүн үй жайыңыз барбы? Жок да. Жокпу? Ина мен Садыр Жапаровго жазылдым. Садыр Жапаров мени пенсияга чыгарып, ушул жерге жайлап койду. 3 ай болдубу бул жерде? Өмүрүнү берсин. Мен 12-жылы келгем. 12-жылы келипсизби? 11 келгем. Жаштайыңызда эмне кызмат кылгансыз, аба? Шопур. Шопур болдуңузбу? Бияка келем деген ой болгон эмес да. Эмне бир себеп болду, аба, айтыңызчы мындай ачык. Аял өтүп кетип, анан ушул жака келдим да. Бала чакаңыз барбы? Жок. Жокпу бала чакаңыз? Жок. Тууган урук? Тууган урук бар болгон менен. Ар кимдин өзүнүн тирилиги да. Ovqatlari yaxshi, kamchilik yo'q. Qancha bo'ldi kelganingizga? Qo'li ochiq odamlar bor ekan, mana saxovatli nimalar. Qancha bo'ldi bu yoqqa kelganingizga? 19-yili kelganman. Bola chaqa bormi? Bola chaqa ham bor endi, qizlar bor endi, ular biroda xasmi ekanda endi. Yoshingiz qanchada? Yoshim 67da. Бала чака барбы? Жок. Жокпу? Жок. Бала чака жок. Бала чака барбы, бир тууган барбы? Бала пайдасы жок. Пайдасы жок. Балда канча балаңыз бар? Беш бала бар. Беш балаңыз барбы? Ажырашып кеткенмин. 81. 81ден бери башка жашайт. Балдарыңыз келбейби? Жок. Кыргыз коомунда карыларга карата ашка жүк, башка жүк мамиле улам күчөп баратканы байкалууда. Эзелтен карысын кароосуз калтырбаган кыргыз коомунда карысын жектеген адаттын күчөшүнө эмне себеп? Эмне үчүн балдар өзүмчүл, жеке басар мүнөз тутуп, карыган ата энелерин сыйлоо милдетин сезбей баратышат? Карылардын пенсиясы өз жашоосун камсыз кылууга жетеби же жашында берген мээнеттин дөөлөтүн көрбөй жатышабы? Өзгөчө мына мындай карылар үйлөрүндөгү кароосуз калган аталардын, энелердин саны качан азаят? Башка энелер сыяктуу эле гана эми балдары бакса же болбосо балдары болсо, энелерибиз айткандай, өзүнүн үйүндө, өзүнүн очогунда түтүн булатып дегендей, небере жытын жыттап, ушундай бир бактылуулуктун, карылыктын бактылуулук көз ирмемин өткөрсө деген ниеттери бар, албетте, бардыгын эле. Бирок турмуш тиричилик, энелерибиз айткандай, баягы ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет дегендей, ушул карылыгынын кийинки өмүрлөрүн ушул жерде бактылуу, жакшынакай, көңүлдөрү куунак болуп, бири бири менен бир тууган болуп өткөрүп атканы дагы бизди жана сиздерди бир кайдыгер калтырбаса керек. Эч качан ата энени карыганда талаага таштап же болбосо көңүлүн суутканга бир дагы баланын, бир дагы кыздын, бир дагы адамдын акысы жок. Ошондуктан бул программаны жыйынтыктап жатып, ата эне барда ата эненин көзү тирүүсүндө барктап, даңктап калуу ар бирибиздин ыйык милдетибиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ата энелерди сыйлайлы. Саламатта калыңыздар.